Улу жеңиш майрамы Сокулук районуна караштуу Атбашы айыл өкмөтүндө да шаңдуу өттү. Жыл сайын салткайланган иш-чарага жергиликтүү тургундар алдын ала даярданышып, активдүү катышышты. Кан майданында курман болгон ардагерлерди эскеришип, аларга таазим этип, гүл чамбарларды коюшту. Бүгүнкү иш-чаранын негизги максаты ушул улуу жеңиш күнүн белгилеп, ошол жеңишке алып келген аталарды эскерүү, ошол жеңиш күнүнүн маанисин, ошол тынчтыктын маанисин кийинки муундарга жеткирүү. Атбашы айыл өкмөтүнүн карамагында 4 айыл бар жана жалпы 10 миңден ашык тургун жашайт. Арасында 10дон ашык ар улуттун өкүлдөрү да бар. Бардыгы майрам сайын ынтымакта биргелешип концерттик программаларды уюштуруп турушат. Бүгүн болсо майрам, чоң майрам. Анан баягы согушка барып келгендер, келе албагандар баарын биз сыйлап, ошолордун арбагы ыраазы болсун деп ошо момундай торжестволорго келип атырбыз. Биз, конечно, баары жүрөктөн чыгармай, ошолордо арбактар ыраазы болсун деп ушундай торжествого келип, эч качан умутпайбыз. Сыйлайбыз. Себеби биз баарыбыз ошо келген ири ардагерлердин урпактарыбыз. Ал өкмөтү жыл сайын ушундай мероприятия уюштуруп келет, эң сонун деңгээлде уюштурат. Ушинтип майрам убактарында балдарды алып чыгабыз. Балдарыбызды заодно ойноп, эмнети таанып кетет да, особенно солдаттардын маршын. Улуу Атан мекендик согуш башталганда Атбашы айыл округунан 481 жаран согушка аттанган. Бүгүнкү күндө алардын эч кимиси калган эмес. Ага карабай элеттиктер ар бир ардыгер жөнүндө жаштарга айтып беришип, согуштагы символикалык тамак катары аскердик ботко таратышат. Данный момент мы приготовили кашу совместно. Негизи аскердик ботконун бир канча түрү бар, бирок согуш мезгилинде көбүнчөсү аскерлер гречкадан ботко жешкендиктен символикалык тамак катары жеңиш майрамында гречка боткосун буйрутма беришет. Бүгүн биз 100 кишиге ылайык аскер боткосун даярдадык. Ардагерлерди эскергенче алардын жеген тамактарын даамсызуу дагы бул жакшы жөрөргө. Атам, атсам, детям. Жеңиш майрамына карата уюштурулган иш-чара айыл өкмөт тарабынан каржыланып, каалоочулар чоң аталардын портреттерин көтөрүп, өлбөс полк жүрүшүнө чыгышты. Сарыгүл Полотова, Аскар Маратов, ЛКР, Чүй облусу.